Ким сага Аллахты эскертип турган болсо, ошол сенин чыныгы досуң. Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам кыяматка чейинки адамзатына мээримдүүлүк үчүн, ырайым үчүн жиберилген улуу пайгамбар. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын ар бир сүннөтүн аткаруу биз үчүн өтө бир сыймыктуу иш экен. Пайгамбарыбыз өзүнүн хадисинде саллаллаху алейхи ва саллам айткан: "Табассумука фи важха хик садака." Сенин жылмайганың бир момун усмандын жүзүнө карап ал садака. Албетте бул садака унутулуп кеткен, балким кээ бирлерибиз байкап туруп да кылбай жүргөн садакалардан. Ошон үчүн баарыңыздарды ар дайым өмүрүңүздөрдүн аягына чейин жашооңуздарды жакшы өткөрүү үчүн бири бириңиздерге күлүп жылмайып жүрүүңүздөрдү суранып өтүнүп кетет элем. Муслим биз, биздин досубуз. Ким сага Аллахты эскертип турган болсо, ошол сенин чыныгы досуң. Бисмиллахир рахманир рахим. Ырайымды жана боорукер улуу Аллах Тааланын аты менен баштайм. Ал затка болгон мактоолорумду, алкоолорумду айтуу менен пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саламга салам салаваттарды да жолдойм. Урматтуу мусулман бир тууганым. Эгерде улуу өрнөк инсандын сүннөтүн тирилтүү максатка коюлса, анда мына ошол унутта калган сүннөттөрдүн бири катары кошунага болгон жакшы мамиле. Акырет күнүнө ишенсе, кимде ким Аллах Таалага ишенсе, өз кошунасына жакшы мамиле деси болсун дейт. Андыктан мен сүйгөн сүннөт деп кошунага жакшы мамиле тутуу. Анда эмесе муслим биз, биздин досубуз. Ким сага Аллахты эскертип турган болсо, ошол сенин чыныгы досуң. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи руббил аламин. Вассалату вассаламу аля Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва саллама бад. Мен жакшы көргөн сүннөт бул белек берүү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Бири-бириңизге белек бергиле, бири-бириңизге болгон сүйүү, махабат, мамиле күчөйт" дейт. Алла Таала баарыбызды ынтымакта, биримдикте бири бирибизге белек берип, ар дайым бири бирибизге жылмайын тартуулаган чындыгы момун мусулмандардан болсун. Муслим биз, албетте бул биздин досубуз. Ушу муслим биз түптөлгөндөн бери сөзүбүз менен күчүбүздүн жетишинче жардам берип келебиз, дагы да жардам бере беребиз. Алла Таала Данияр байкебизге ийгилик берген болсун. Ким сага Аллахты эскертип турган болсо, ошол сенин чыныгы досуң. Пайгамбарыбызга милдет болгон, бизге сүннөт болгон тахаджуд намазы мага абдан жагат. Себеби ушундай өйдө кылдый кыйчалыш заманда, досуң сатып кеткен заманда, арманыңды, дартыңды кимге айта албай турган заманда ушу пайгамбарыбыз калтырган тахаджуд намазын окусак, Кудайга дарттансак, бардык ийгиликтерге жетебиз деп мен ойлойм. Баарыңыздарды ушул сүннөт амалга чакырмакчымын. Муслим биз, ар дайым биздин досубуз. Ким сага Аллахты эскертип турган болсо, ошол сенин чыныгы досуң. Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар. Сиздер менен Данияр Чормошов, Муслимиз компаниясынын негиздөөчүсү. Биз ушул мен пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын сүннөтүн сүйөм деген проектине тартып жатабыз. Кудай бирсе. Анан ушул проектини колдоп жаткан Нишан кафесине терең ыраазычылык билдирип кетем. Жана сиздерге да сунуш кылам. Тоголок молдо Жибек жолунун кесилишинде Нишан деген адал чайхана жайгашкан. Келип туруңуздар, туугандарыңыздар менен, үй бүлөңүздөр менен абдан жакшы кафе. Рахмат сиздерге.